Зал укмуш, эл журт толушту. Анда салайын бийик добушту. Күүлөнүп, ырдап, үчөөбүз гүлдөтөлү конушту. Ой, эки эгиз менен бир чыктым, булар да көрсөтөм дейт го жорукту. Ошон үчүн эгиз боло албасам да, алып чыктым эгиз комузду. Эйде. Кан элим, анда күчтөндүр, мына жарышка түштү күчтөн бир. Элирип турган талантым энекем берген сүттөндөр. Ой, бул жаныма келген эки акын, жамагы жамгыр бүтмөндөр. Эки дене бир бүтүн, булар энеден бирдей түшкөндүр. Жамактуу мындай акындар калкым жарала бербейт жүздөн бир. Анан энелердин күнүнө мынакей уул кыздарың чогулуп, бүгүн өткөрүп аткан той. Мына санатым айтып, биринчи салайынчы жолду да. Бир жактуу ырдап жүрчү элем, бүгүн карайын оңду солду да. Бир акын менен айтышуу бир аз жеңил болчу эле, бүгүн оор жүк келди мойнума. Бир акынга эки акын, бул эмне деген формула? Эйде. Анан эки кыз чыгып, жаңы эле жалаң эркектин баарын сойду да. Ал эки кызды карасам, оюна койсом, алардын эркектердин бүтүндөй минип алгысы бар мойнуна. Арт жактан угуп жатсаңар, Жамайка менен Гүлкайыр, кояндайыңарды койгула. Азыр экөөң менен чыкканда эркектерди кордотпой коет элем го ордуңа. Эсебин колго берүүгө, экөөнү катар жеңүүгө эки кыз чыкпай не болду могул эки баланын ордуна? Туш келип мындай эгизге, калкым түшкөндөй болду меңишке. Булар жаадырсаң, жамгырдай сүзгөндөй болом деңизде. Буларга даап катылаң аламбы, далайлардын омкоргон, буларда далысы жоон беличке. Өңү сара, өңү сары, көзү көк, өңдөрүң окшош немиске. Эки жагымда олтурат эки инимде, кадимки олтургансып периште. Бул сол жагымдагы периште, бул күнөөлөрүм көп жазып, бул мени сүйрөйт кейишке. Ал эми оң жагымдагы периште, соопторум көп жазып, бул мени сүйрөйт бейишке. Так что могуга повод бербестен, көбүрөөгүн сен иште. Жайлабайлыбы момунуң, эсен жарайт окшойсуң сен ишке. Жергемдин туусун көтөрүп, жертиктеп калбай көшөрүп, анда жетели бирдей жеңишке. Акындар чыккан кыргыздан бириктиргене келди. Туурултуп багып өстүргөн элим жеңи жоктой чеченди. Токтогул менен барып Эшмамбет түйшөлүшкөн түн бою таанылтайын деп элди. Осмонкул калык бар мында, ырарын ашы бар жылда, ашыкем тукам дагы бар ыр менен курган кепеңди. Сүйүүсүн арына айтып, сүйүшкөн алар мекенди. Кыскасы, эсен аманды тапкан эл, эчен акынды баккан эл, ал ошо кабыл аламан эсендиң. Коргуштап кепти табайын да, оң жагымды карайын. Периште кылып бул бизди да, ордолуу элге ой куруду. Оң жагына Эсенди, сол жака мени кондуруду. Периште боло албасыңа көз жетип, жике, тапкан экенсиң ордуңду. Анда ойгенин терең казайын, олтуруп алып ийниңе бүт күнөөңдү жазайын. Күнөөгө баткан жылдыздын абийирин элге ачайын. Кантип күнөөңдү жазбай каламын, күтүрөп келсем атайын. Андан даң эгиздерди бөлөсүң, сен эми бирди көрөсүң. Биригип келген жашоого бир денени бөлөсүң, жике, айтор бирдемени көрөсүң. Эки бутагы бактында өзүнчө бербейт мөмөсүн. Эки бөлөк албайсың эки буттун көлөчүн. Какшыктаган жылдыздын канесең канда байлоо төбөсүн. Өйдө. Эсептесек күнөөңдү, жике, сен өз күнөөңө чөгөсүң. Анда күнөөңдү жазып турайын, жике, тартпасаң экен муңайым. База көрбө деп тилейм бул жашоонун ылайын. Мен көргөндөн, Жылдызбек, күнөө ишиң көбөйдү. Сооп ишиң бар бекен, канаң ары жактан сурайын. Орчундап кетип баратат да ортодогу саясат. Экөөбүз, жике, бир дене, эгиздер такыр бөлүнбөйт, анткени бирине бири жакшы карашат. Бөлөм деп жатып, Жылдызбек, боло көрбө жаракат. Кантип бөлүп таштайын, жарашат азыр жылдызды экөөлөп алып сабасак. Анан сообумду жаз деп бул соолутуп жүрөк канатат. Сообу деле жок окшойт мунун, сооп дептерин карасак. Күнөөсүнүн көбүнөн жүзүн жүрөгүндөгү карасы мунун жүзүнө чыгып баратат. Эки кыз чыкпай калды деп тай кызык кеп айтты мындан да. Үйлөнүп алган баласың, жике, үйбөгүн күнөө булганба. Селкилерге кызыгып, анан секирбе алазымдарга. Эки кыз артпай калды го бизде эки бойдок турганда. Өмүр аяш, өмүр бою калдың го камалып, Жылдыз аяшым курган зынданда. Эй, аман ортого алып жылдыздыңа кел, алым сабак куралы. Антпесе жикемдин ок чачып жатат куралы. Адыраңдатпай кел, буну айтыштан кууп чыгалы. Айтыштарга биз муну экинчи келгиз кылалы. Өзгөлөрдөн бул өзүн эр ойлойт окшойт сыягы. Ой түрү бузук неменин түбүнө чапсак сынабы. Ою бузук немени ооба отко жагып тыналы. Анда качырып кирип барайын да, жике, каптал бооруңду жарайын. Ой, кубалап кирип барайын, анан куу чокуга салайын. Терисин сыйрып, мен муну тебетей кылып алайын. Кыйынсынган неменин кыгына чейин кагайын. Биттей кылып, андан соң канына чейин жалайын. Эдирең деген неменин эминесин аяйын. Ай, семиз болсо эт кылып, арык болсо ак төшкө берип салайын. Семиз болсо алайын, анан сызгырып майын чалайын. Күрөшүп көрчүң эр болсоң, ай, жике күбө болсун агайың. О калкым, аман болсоң, 6 саат булардын ар бири менен тартышам. Эсен болсоң, 6 сан экөө менен да тартышам. Эгизден акын чыкты деп, экөө тең бирдей мыкты деп, мына элим да болду жалпы таң. Кишинин башын айланткыр деги кимиңер менен айтышам. Экөөлөсөң экөөлө, жалгыз чыгып жекегең, андан экөөңдү бирдей жалкытам. Бир тууган Емельяненко Федор Александрдын укпагам бирдей рингке чыкканын. Ал тургай Кличколордун бир адам менен экөөнүн көрбөгөн бирдей рингден урушканын. Экөөңдү досум экен деп жүрсөм, кайраң экөөңөр болдуң душманым. Бирөөңөр мени тепкилеп, бирөөңөр болсо кескилеп, тирүүлөй мени муздадың. Муздап эле тим болбой, кайраң эт кылып мени туздадың. Бу жикем арык болуп калат деп, кайраң ак төшкө берип таштадың. Азыр болгон күчүм коротсом, экөөң болосуңар бучкагым. Анткени башкага намыс алдырбас башынан менин уставым. Эт жагын ыраазы айта албайм, бирок кеп жагынан устамын. Анан бир акындын ал күчү кантип эки акынга тең элер? Бир адамдын акылы кантип эки акыл менен ченелер? Ой, каныңды жалайм деп айтсаң, аман калтырап кетти денелер. Булар мыкаачыбы деп титиреп атат энелер. Баягы эшекти кантип сойбосун, минтип адамды сойгон немелер. Башында гүл кайыр жамайкаларды күнөөлөп, калкым калп эле тарткан экен муң кайгы. Эркектер мына мындай деп гүл кайыр менен жамайка көрсөң, экөөңдү айткан турбайбы? Анткени силерден жинди качкандай, обул шайтан да жолдон шашкандай, эки эгиздин башына бир эле мээ баткандай. Анан катылышат тим эле казык менен капкандай. Жыландын эки тилиндей булар Жылдызбекти чаккандай. Жалгыз Мискенбаевке асылгандай болдуңар баягың Абдылда менен Рахмандай. Мен дагы оюмду айтып алайын, силер ол тургула силкинбей. Ол тургулачың экөөңөр жиниме катуу бир тийбей. Ой, булар Жылдызбекти какташат, жылан чакпай жин тийбей. Ордолуу элдин ичинен ойлорун айтып түркүндөй. Периште кылсам экөөнү менден сурак ала башташты маңкур менен мүңкүрдөй. Азыр жашоодо түркүн жандар бар. О калкым, жан дүйнөмдө арман бар. Периште болуп көчөдөн үйүнө келген кезинде иблис болуп калган бар. А силер бириң аман эле болгула, бириң эсен эле болгула, адам бойдон калгыла, периште болбой эле койгула. Эй. Ой, Абдылдарахманды айтасың, жеке акыл эстүү адамдай. Жаман кабар негизи тез жетет, билсең, шамалдай. Анан өкүнүп алып ырдайсың өтпөй калган товардай. Эки капталдан соккурсак, жеке эбиңди калдың таба албай. Ансыз да карайлап ырдап жатасың мал жоготкон чабандай. Тийише берсең тил кайрып, биз сени талкалабайлы. Америка, Орусия ошо Сирияны талкалагандай. Наңкүр мүңкүр деп сөз кылып да кеп баштадың узактан. Канчалык кыйын болсоң да, жеке кача албайсың тузактан. Болумдуураак катылсак, бышактайсың бу жактан. Эй, наңкүр мүңкүрдү мындай кой. Өтпөй калдың, Жылдызбек, ошол экөөбүз койгон сурактан. Жикем айтты кепти түркүндү, келтирип менин күлкүмдү. Сен менен айтышат элем деп, жике короттум мен да бир күндү. Анан эшекти сойгон неме деп, аны да айтып ийсиңби? Жике, сен дагы адам болуп ааламда же каран болуп адамга ошол жакшы эле жүрсүңбү? Кыш болбой суу тоңалбай тез, жакшы амалсыз пенделер такыр сооп албайт. Соккула деп жатат агайын, экөөнү бирөө сога албайт. Өчөгүшүп ырдайм деп, жылдыз өчүрүп алып өчүп калган дем болбо. Айтышам деп биз менен тийилип катар тизмеден, 6 күн катар жем болбо. Жанагы Гүлкайыр айткан биз болуп, Жамайка айткан жанагы жаман балдар сен болбо. Түшүнбөй бердиң кырдаалында, бир туугандар бир чыкпайт деп, жике эмнелерди ырдадың? Жанагы өмүр тобундагы эки бир тууган, аны калайык калкым до билишет, калайык калкым билишет. Чертишкен небир күүлөрүн чер жазып калкым сүйүшөт. Кличкону кеп кылып, анан Жылдызбек бизге тийишет. Эмиленкону кеп кылып, эмнеге бизди жибитет? Сендейлер доңгөйүп ушу элди бөлүп ийишет. Сооронбай менен жанагы Асылбек сонун эле жүрүшөт. Же бул аларды до билбейби, же аларды укса жиндейби? Бир туугандар деп жатсаң, баарына сөзүң тийбейби? Жээнбековдор тетиги Сариевди алгандай, жике сени да кубалап жүрбөйлүң. Сүйлөтүүрөөк кебиздей да, сөзүмдү айттым негиздей. Жылдызбек менен тартыштык жемибизди жегизбей. Жылдызбек деген алпакын, Жылдызбек деген калкакын, жайкалып турган деңиздей. Казактар менен кармашып, аларды дагы жеңгенсиң, аларды такыр демитпей. Жылдызбек тоо сөздөрү күзүндө бышкан жемиштей. Сыйлашалы дил менен, жике согуша бербей тил менен, ошо ниети бузук немистей. О, калкым, булар баш жагында какташты, кайра минтип арт жагында макташтың. Эгистерим калайык эми оргоно башташты. Аткарайын эмесе шартыңарды, агайым сүрөп турчу, барсыңарбы? Салалы санаттарды кенен кенен салып тургула колдон камчыңарды. Санаттап ырдайлычы кенен кенен, унутпасаңар калайык камчыңарды. Оңдоюн чоң ортодогу мүчүлүштү, элим, булар тамашада түшүнүктүү. Бастырыша бербестен биз үчөөбүз башкаларга коротолу күчүбүздү. Бастырыша бербестен биз үчөөбүз башкаларга коротолу күчүбүздү. Экөөңөрдүн кебиңерге кулак салдым, эргидим, таасир алдым, кубаттандым. Көргөн элим, буларды колдоп койчу, көзүн ачалың анткени булактардын. Көргөн элим, буларды колдоп алчы, көзүн ачалың анткени булактардын. Айттыңар нечен ойдун негиздерин, аткардыңар ролун периштенин. Ай, ар дайым периштедей таза болуп, аман эсен болгулаң, эгиздерим. Ар дайым периштедей таза болуп, аман эсен болгула, эгиздерим. Көрсөттүңөр тулпарлардын жарышындай, эгиздерим, элден өссүн шагы сынбай. Убакыт кыскаң экен, эмне кылам, урушуп силер менен абысындай. Чыкылдап жылып аткан саат жебеси, калкым, туюлат жүрөгүмдүн кагышындай. Баракелде. Аман эсеним, ай, даана чеченим, калтырбаймын да силердин ала кетейин. Баракелде.